Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, урматтуу биздин катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр! Краун деген ат менен, туугандар, Дони бүгүн эфирди жара турган болуп атат, достор. Алдыда аттын сындуусу, улагы күчтүүсү, туугандар. Көрөлү, атты сынайлы, туугандар. Аттын кандай экенин алдыда комментарий жазасыздар. Дони менен бир жакшы маек куралы. Анда эмесе, туугандар, алдыда көрүңүздөр, биз баштадык. Дони, ассалому алейкум! Ассалому алейкум! Кандай, укам, жакшыбы? Аллага шүгүр, жакшы. Учурашалы, тынчсыңбы? Бүгүн Кроун деген ат чыгат экен да, Дони. Ооба, ака, кудай буюрса, Краун деген. Краун, а? Ат каяктан келип калды, Дони? Краун деген защитниги менен даярдапсың да, а? Ооба, ака, өтө даярдадым, мээнет кылдым. Мээнет. Буну мага бир 15 күн мурун айттың эле да. Ушундай жакшы ат келди депчи. Ошол ат да. Ошол ат, ака. Жана улактарга чабып, видеолорунан бери жөнөттүң да. Улагы кандай экен? Улакка өзүм салып көрдүм, ака. Эч баа сөз сөзгө не болбой, кече папанын жолунда улак болгондо өзүм алып барып салып көрдүм атты. Ат көңүлгө толду. Купулга толду. Купулга толду. Ошондой күчтүү улак болуп аткан жерде көп катуу такшатпадым, себеби ат жакшы даяр эмес болчу. Киргизип эле чыгарып, киргизип, талпак тебелетип чыгарып турдум, ака. Кыскасы, ат ортодо мындай тепселеп экен торпокто. Тепселеп турат экен. Айткан жерине өзүм чабып жеткизип берем аттычы. Жаңы мына, туугандар. Аттын зардасы ама Кайратты. күчтүү экен, а, зардасы, зарда бар экен атта. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Дони, уланта бер. Анан ошо каткан адамга дагы өзүмдүн колу боюнча көпчүлүк аттарды азыр буга чейин неме кылып аттык эле да. Дарбыз кылып аттык эле жарылган. Мына барып дарбыздын өзүн жардым, ака. Өзүң жардың. Кып-кызыл бу, кудай кааласа. Кызыл, ака, Аллага шүгүр. Аллага шүгүр. Көп мактанбайын. Дагы эле болсо, ким алам десе, айткан жерине алып барып, өзүм салып көрсөтүп берем аттычы. Өзүң салып көрсөтөсүң. Ар палбан ар кандай чабат экен. Бир айтмакчы, ошо Өзбекстанга же жака алып барып алып, аттарды андай экен, мындай экен деген эле уста болот. Айткан жерине өзүм алып барып салып берем. Өзүң алып барып салып, кыскасы, уверенный экенсиң атка, а? Анан көпчүлүгүн айтып неме кылгандан мен дагы ошо кымбатыраак ат чыгарам эми, кудай буюрса. Мындан нары. Акчасына жарашаларын чыгарам, кудай буюрса. Эми, Доли, мындай немеге келели. Аттын маалыматын айтып баштайлы экөөбүз, а? Жашы канча экен бул аттын? Жашы 5 жаш. 5 жаш. Эки асы экен да. 3кө кетип атат. 3 асыга кетип атат. Негизи каякта жүргөн ат бул? Тайгы түгү кулундан бери ноокатта чоңойгон ат. Ноокатта чоңойгон. Ноокатта чоңойгон. Улактарда чабылып жүргөн ал жакта, а? Чабылып жүргөн. Менен мурунку эги астында чабылган улактары да бар. Анда видеолорун алдыда биз коебуз, кудай кааласа. Бул атты улакка чапкан экенсиң, азыр бул жерден дагы талаадан кое берсек болобу булбу? Кое берсек болот. Мен атты жакшы эле минип, жакшы эле эми айныбай турган даражага неме кылып койду. Анан баягы көпчүлүк айтып атат, сенен кийинки алган адам дагы туда сюда деп. Эми кызалаш болбогула. Эч ким мага айнып келе элек. Сен ошо видеого чыгарып аткан күнү атты көбүрөөк кыйнап коесуң депчи. Ошентип жалып келе элек кыскасы сага? Аттын табына гана караш керек, ака. Аттын табына карасаңыз, ошо основной, мисалы, бүгүн атты видеого тартабыз дейбизби? Эми, конечно, аттын ичине атты любой жактан көрсөтүп, кое берип көрсөтөбүз аттычы. Ошого чейин даярдап, андан кийин дагы жакшы караш керек аттычы. Неме деп коет го, бак чаппай тап чабат деп, а? Бак чаппай тап, мына эркектер сөз болду, ака. Бак чаппай табына келтиргенсиң, кыскасы. Кудай кааласа, ака, кече түнү менен аттын жанында эле жаттым мен. Асып койдуң, каңтардың, ат даяр ал чуркаганга. Чуркаганга даяр, кудай. Эми көрүш ал болуп терде берет. По-любому аттын бир аз эти бар азыр. Бою канча? Бою? Бою 1,65тен жогору, 1,70ке жетпей калат. 75, 70ке жетпейт, а? 70ке жетпейт, 70ке жакындайт. Каны кандай деп ойлойсуң эми? Точно маалыматым жок, бирок мен ушу англичан менен арабский порода бар деп ойлойм. Англичан менен араб, а? Англичан менен араб. Бирок мына камыш кулактары, Төрт тарабы төп келишкен. Төрт тарабы төп келишкен. Үйүрү барбы дейм да бул атынын? Үйүрү бар. Үйүрү бар, а? Кроун деген мына подарка болобу? Бул подарка болот, кудай буюрса, атайын ушул убакта жасаттым мен. Заказ кылыпсың да, Дони, а? Заказ кылып, адамдын жанында Краун аттеп машинаны коюп, жакшы элдер көрсүн, видео кылайлы деп. О, мээнетиң күч экен, Дони, бирок. Мээнетиң күч. Мээнетиң. Акыбети кайтсын анда. Бир чабабыз анда, Дони, а? Кудай буюрса, бир чабып коелу, а, кроун. Дони азыр даярдыктын алдында турат, атты чабабыз деп камданып турат. Мына бир аттын жүгүргөндөрү, аттын мындай түз кетиштери аябай жакшы экен. Краун. Мына ушул жерге биз улакта ортодо тургандарын видеолорун коюп койдук, туугандар, көрүңүздөр, атты жактырыңыздар. Азыр баасы ана келебиз, баасы канча сурайбыз, туугандар. Дони поворотторун көрсөтүп койчу, Дони, дагы бир. Буроолору. Ама атта зарда ашып турат экен, а? Зарда бар. Жалгыз атка кандай барат экен? Катуураак экен, а? Полный текшердим атты, эки аптанын ичиндечи. Эмне жимне чейин атты текшерип, полный карап, анан кийин чыктым. Текшерүүңөн өттү, кыскасы. Акчасы кымбат атты. Акчасы кымбат дейсиңби, а? Каада кымбат экен. Мен азыр Эми мындай аттарды билип атабыз, канчага кетип атат, туура эле. Мен ака мынанча миң доллар деп ооз көптүрө албайм менчи. Ачыгын айтам, атты аукционго коюп коем. Пулу жеткен ала берет. Кроун аукциондан да? Краун аукционда ака. Краун. Менин өзүмө 4000, почти 4900 долларга келип турат азыр ат менде. 4900 доллар. Ким үстүнө пайда берет, ошол ал десек болот. Менин пулума толгондон кийин мен айтам. Мынанча миң берем дейт. Эми аукцион дегениңде мынанчага келип токтош керек да акыркы баачы. Акыркысына келип токтогондон мен айтам. Мынанча миң болду. Закладдын акчасын которгондо сатыл дейбиз, болду ака. Сатылгандан кийин Өзүң дагы анча мынча жеткирип атасың башка мамлекеттерге. Ал жагы кандай болот? Жеткирип бериш кызматы же ичинде, же сыртында сүйлөшөбүз. Аны сүйлөшөсүңөр, а, договор. Жагын өзү сүйлөшөбүз. Аттын эми ден соолугуна келди, Дони. Ден соолугу чын, таза. Ат өзүмдө турган үчүн ака, мен уверенно айта алам бул атты. Туяктары таптаза. Туяктары таптаза. Кудай буюрса, мындай кымбат акчага алгандан кийин ака, гарантиясын беребиз ал жагыначы. Ушу кара териси эле демей жок ака. Любой саяткерин алып келет, любой ишенген адамды алып келип көрсөтөт. Ушул жерден көрүп жактырып ала берет. Жактырып беришет, а? Эми жооштугу кандай? Жооштугу деле өтө сонун ака. Жооштугу мен өзүм карап атам. Ушу арка алдына чейин жакшыдан эме кылып. Мына пайпактарды, защитниктерди жакшы эле байлатты. Эч кандай тебинип неме болбоду да. Эч кандай нерселер. Ал жагы жакшы экен. Бирок корс характерлери бар. Жегендери жакшыбы? Я жеши коро, бирок өтө коро. Коро, а? Кроун, кроун. Аттын аты чыкты, туугандар. Басып ушундай. Мына, туугандар, чатка аяктарын көрүңүздөр. Баасы аукционго коюлду, достор. Кроундун баасы. Андыктан номерлерге чалып сураңыздар. Мына, достор, кроундун менимче көп адамдар жактырды болуш керек. Аттын сыны да сөз жок. Туягынын жеңилдиги баары көп келишкен ат экен. Эми, Дони, кандай сөздөр бар эми? Элге айтуучу бир жыйынтыктоочу. Элге айта турган сөздөрүм: эми заманыбыз менен тынч болойлу. Биринчи очередтечи. Кудай буюрса, кышкы сезон, улак сезон башталып атат. Бардыгыбызга Аллах Таала момат берсин. Ушу бардыгыбыздын атыбыз жүгүрсүн. Ушул ат менен кеткенден кийин канча болсун, ушу менин атыман кеткен аттар. Миллион долларлык аттар болсун ака бардыгычы. Мен ошого тилектеш. Мен ошо ниет кылып отурам ака. Айтканың келсин. Сатабы, башка кылабы ака. Кантын урсун биягыначы. Ачыгын эле айтайын. Мен эле абызгандан кийин аркасынан ынжый турган адам эмесмин. Болду, болду. Адамдар. Не демекчи, соодаңа береке болсун, Дони. Ат кимге буйруган болсо, сен айткандай миллиондук аттарда болсун, а? Ошо ака, анан номери өчүп калды же WhatsApp иштебей атат деген тема болбосун. Мен TikTokто дагы бармын, Instagramда дагы бармын. Болду. Кеңири карап дагы Instagramда жазып коебуз. Кеңири айтып байланыша бериңиздер. Байланыша бериңиздер, а? Ооба. Мына, туугандар, көрүшкөнгө чейин анда. Тынч болуңуздар.